Ассалому алейкум, достор, саламатсыздарбы? Жалпы Сузак эли, мына жолдордун курулушу тездеп кетти, ылдамдап. Мына жактар жабылды. Биздин эң чоң архитектурный сооружениябыз болгон Мармар Ата комплекси дагы мына жарымы кете турган болду. Эки устун сүрөткө түшүп алгыла деп коеюн, акыркы жолу ушул көрүп алгыла. Ушул жер сноско түшүп калды, айла жок, эми жолго тоскоолдук бул болбойт, жалпы элдин пайдасы үчүн болуп атат. Мына жер дагы кетет экен. Мармар Ата, достор, акыркы жолу төр устунду көрүп алгыла ушул жерди. Мына көрүп атасыздар, жол курулушу катуу кетип атат. Экскаваторду көрүп атасыздар. Мына Мармар Атанын мына здание кала турган болду, мына эки устун кетет. Мына сүрөткө түшөм дегендер, мына сүрөткө түшүп алгыла. Эки устундун түбүндө комиссия азыр келип, ушуну бузганды чечти. Сузак жол курулуш катуу кетип атат, а сиздерге дагы көрсөтөм. Мына көрүп атасыздар, пробка. Сузак мына жолдор мына жерден баштап Мармар Атанын банкы, Кыргызстан банк, банктарды алды, анан мыягы тосук. Достор, мына кызыл сызыктан баштап мына жер, анан наркы жерге барат, мына жерге анан устун кетип калат, сызыкка түшүп калды. Мына, достор, жолдун курулушу ушул жерден баштап тездеп кетти. Мына эми анча мынча убактылуу ыңгайсыздыктар болот, бирок кудай кааласа, жол чоңоюп, өтө чоң трасса тез күндөрдө бүтөт. 18-сентябрь, достор, мына жакшы кетип жатат. Достор, 18-сентябрь 2024-жыл, жол курулушу ушул жерден баштап кетет. Центр кийин болот окшойт, движение кыймылга кичине тоскоолдук кылбай турат, кичине кыймылга мүмкүнчүлүк берип. Достор, көп нерсе сноско түшүп калды. Жалпы элдин кызыкчылыгы үчүн, Сузагыбызды өркүндөш үчүн сүрөткө тартып алгыла, эстелик үчүн өзүңөр түшүп алгыла, кийин архивдарда турат, кийинки муундарга айтып бересиңер мынандай болгон деп. Достор, көрүшкөнчө! Мен Жамшы Турманов, сиздер менен чогуу Сузактагы өзгөрүштөрдөн сиздер үчүн атайын видео. Мына Мадмар Ата.